Айнура Салахитдинова бет кап тагынып жүрүүгө чакырды. Ырчы Айнура Салахитдинова өлкөдө коронавирус оорусу менен ооруган учурлар көбөйүп, бирок бет кап тагынгандар азайып баратканын өкүнүү менен белгиледи. Азыркы күндөрү аты өчкүр оору менен ооругандар күндөн күнгө көбөйүп баратат. Бирок масканы тагынып жүргөндөр тескерисинче азайып калыптыр. Көпчүлүк адамдар бет капты такпай башташыптыр. Бүгүн бирөө масканы чечип эле салбайсыңбы, ысыкта думукпай дейт, тобо. Мындай оор жок десе да таң каласың. Ошентип ишенбегендин айынан, кайдыгерликтин айынан жуктургандар көбөйүп атат. Келиңиздер, бет капты баарыбыз көчөгө чыкканда бирдей тагынып жүрөлүчү, достор, деп кайрылды ырчы. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Айзада Жамгырчиева кыз деген күйөөгө тийгенче бир жериңди кыс дегенди түшүндүрөт. Белгилүү теле алып баруучу Айзада Жамгырчиева өзүнүн Инстаграм баракчасы аркылуу кыздарга кайрылуу жолдогон. Анын айтымында, кыз бойдон күйөөгө тийсе, ата энесинин жана туугандарынын кадыр баркын бийик кармайт деп жазып чыккан. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg.